Кыз болуп калган турбайбы, көз уялат го. Жаздын биринчи күнү, буюрса. Токтогул көчөсү, велосипеддер жүрө турчу жайга мына унаалар токтогон. Ушул боюнча видео кайрылууда биз чыгарганбыз. Бул жакта Лексус турат. Бул жакты көрдүм, тазаланып калыптыр, жакшы. Бул жакта азыркы учурда милиция кызматкерлери иш алып барып, мыйзам чегинде чара көрүп жатышат, өз милдеттерин аткарып. Азыр унааны токтотуп коюп келебиз ушул жерге. Таптаза болуп калыптыр. Эми велосипед тепкендер, кудай буюрса, силерге жакшы шарт. 1-марттан баштап, бүгүн 1-март, эми велосипед тепкендер үчүн жакшы шарт. Мына, достор, могул жер деген баягы парковочный зона эмес. Бул жер деген бир полоса турат бул жактачы. Буяка унаа токтотконго болбойт. Тетиги башында знак бар, 327 деген. Ошол знак ушул светофорго чейин иштейт. Ассаламу алейкум. Ошон үчүн унааңыздарды токтотпоңуздар. Токтотсоңуздар, мына ушундай жол коопсуздугун камсыз кылуу башкармалыгынан кызматкерлер келип туруп, силерге чара көрөт. Жөн жерден акча төлөп каласыңар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бияк таптаза болуп калган турбайбы? Дайыма эле ушундай болсо, прям көз уялат го. Тетиги башында эле турат. Салам алейкум, урматтуу милиция ага лейтенант. Ассаламу алейкум. Бияк сонун болуп калган турбайбы? Ооба, буюрса, мына жаз келатат. Урматтуу айдоочуларга түшүндүрөлү дедик элек. Келиңиз. Айта кетсеңиз, э? Айта кетейин азыр. Бүгүн как раз 1-март. 1-март, жаздын биринчи күнү, буюрса. УПСМ тарабынан эскертүү беребиз айдоочуларгачы. Буюрса, жаз келатат, мынакей бул жерде атайын велодорожка кылып чийип берген Бишкек мэриясы. Ошол себептен остановка, стоянка запрещена, 327 знак коюлган ар бир перекрестокко. Машина токтотууга тыюу салынат бул жерге. Урматтуу айдоочулардан сурана кетет элек, бияка токтотпосун деп. Буюрса, жаз келатат, күн жылып, уже велосипед тээп башташат. Рахмат. Рахмат кызматыңыздарга. Всё. Чоң рахмат сиздерге. Салам алейкум. Кутман айдоочулары, могул велодорожка көчөсүндө башынан баштап аягына чейин ушундай чийилген, бияка койбоңуздар. Өткөндө бул жакта видео тарткандан кийин айдоочуларга айтып башташты да. Азыр да комментарий жазышат да. Анда пробка менен пробка боло берет, стоянка жок депчи. Андан кийин өзүм келип дагы экинчи ирет видео тартып, мына могул Турузбекова бурулгандан кийин почти алты-жети орун бар экен да, мисалы. Мен да азыр ошол жака унаамды коюп, мына сиздерге келдим да. Ошондой кылсаңыздар болот. Ким комментарий жазса, место жок деп. Дароо адресин жазгыла, мен силерге таап берем бир 200 метр жерден. Келиңиздер, рахмат. Мына апа бул жакта көгүшкөндөргө тамак берип атат. Кандай сонун апага. Спасибо вам.